Ашанын тушунда да үй бүлөлүк башкаруу болгон. Буга баласы Сейиттин кылганы далил. Мурунку президент Алмазбек Атамбаевдин уулу Сейитбек Атамбаевга тандык Автомаш энергия ишканасынын документтери 1-май райондук сотунун чечими менен алынды. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Мекеменин маалыматына караганда 2015 жылдан ушул кезге чейин ушул компаниянын ишмердүүлүгү салык органдары тарабынан текшерилген эмес. Ушул жылдын 23 августунда райондук сот Автомаш энергия ЖЧКсынын мүлкүн камакка алуу тууралуу токтом чыгарып, салыктык текшерүү дайындалган. 2013 жылы Кыргыз Автомаш АКнын директорлор кеңеши электр энергиясын дүмүнөн алып сатуу менен алектенчү. Автомаш Энерго деп аталган туундуу компаниясы негизделген. 2004 жылы Атамбаев негиздөөчүлөрдүн курамына уулу Сейитбек Атамбаевди киргизген. Ушул тапта ага аталган фирманын 75% үлүшү катталган. Мындан улам быйылкы жылдын 23 августунда Автомаш Энерго ишканасы камакка алынып, салыгын текшерүү каралган. Бирок фирманын жетекчилиги ушул кезге чейин ар кандай шылтоо менен салык органдарына керектүү документтерди көрсөтүүдөн баш тартып, алардын ишине тоскоолдук жаратып келген деп айтылат маалыматта. Мындан улам 31 октябрда 1-май райондук сотунун токтомунун негизинде аталган ишкананын тиешелүү документтерин алуу аракеттери жүргөн. Мурунку президент Алмазбек Атамбаевдин уулу Сейит Атамбаев ишканасы акыркы жылдары мамлекетке 25 миллион сом салык төлөгөнүн, азыркы учурда саясий окуялардын аркасы менен рейдерлер басып алуу аракеттери жүрүп жатканын билдирген. Ал эми эл арасындагы имиштерге ылайык Сейит Атамбаевдин Автомаш энерго компаниясы атасы президент болуп турганда гестерден өндүрүлгөн электр энергиясын ит бекер алып, аны кайра коммерциялык ишканаларга сатып, акча жасоо менен шугулданган. Башкача айтканда, кол жоорутуп, бел оорутуп, асмандан эле миллиондогон сом акчаларды жасайт. Эми бул жагын тиешелүү текшерүүчү органдар ачыкка чыгарышат бекен, же Шадиевдин аларча соода комплексинде сатылып кетти болобу, деп жазып чыкты Майдан KG гезити бүгүнкү чыккан санында. Булак Назар News KG.